Бизге ушундай суроо келиптир: тарабих намазын окубай эле куптан намазын өзүн эле окуп алсам болобу деп, тарабыда, орозодо. Урматтуу бир туугандар, орозо айы бир жылда бир келе турган өзгөчө бир ай, берекелүү ай. Ошон үчүн бул айдын ар бир мүмкүнчүлүгүнү акылдуу инсан, өзгөчө мусулман адам жакшы пайдаланып, текке кетирбеш керек. Ошолордун ичинде эң негизгиси бул Курани Каримди бир сыйра катым кылып чыккандыгы, анан ошол эл менен кошулуп тарабих намазыны окугандык. Эгерде сиз орозо айында тарабих намазды окуган болсоңуз, нафсиңиз тарбияланат, сабырдуулукка үйрөнөсүз, мусулмандар менен бирге болосуз, эл менен бирге кубанычта болосуз. Ошол кубаныч менен бирге берекени алганга, дубаларыңыздын кабыл болушуна, жүрөгүңүз жумшашына, кээ бирки жаман жүрүм турумдардан, жаман адаттардан арылганга себеп боло турган нерселер. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тарабих намазын окуган, имамдарыбыз дагы, аалымдар дагы, баардыгы ушул тарабих намазын окуганга үндөшөт. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, сегиз ракат окуп коюп эле же болбосо куптанын өзүн эле окуп кетип калгандыгым боло берет дебестен, ушул өзгөчө орозо айына, берекелүү айды, ар бир сооп ишти, ар бир кылына турган амалды өзгөчө көңүл буруп кылып калайлык. Алла Таалам ар бирибизге ушул айда ибадатты жакшы кылып, ыхлас менен тарабих намазын окуганга Алла Таалам өзү насип кылсын.